Генеральный партнер проекта – лаборатория Банецкого. Лаборатория для всей семьи. Официальный партнер проекта – родниковая вода «Легенда». Саламатсыздар бардактуу телекөрүүчүлөр. Бул телепроект Арыктайм. Кыргызстандагы эң чоң жана масштабтуу телепроекттердин бири. Сулуулук дүйнөнү сактайт. Бирок ошол сулуулукка жетүү үчүн талыкпас эмгек жана эрк керек. Бүгүн кароо сынак күнү. Мен Расул Жумашев, бул телепроект Арыктайм. Биз баштадык. Мен үчүн Бишкек дүйнөдөгү эң кооз шаарлардын бири. Мен өзүмдүн шаарымдын ар бир дарагын, ар бир чөбүн, жада калса ар бир ташын жакшы көрөм. Анткени бул менин шаарым. Албетте менин шаарымда сөзсүз сулуу жана бактылуу айымдар жашаш керек. Биздин айымдар албетте өтө сулуу. Бирок негедир сулуулугун сактап калуу күндөн күнгө кыйынга туруп келет. Буга себептер оор жумуш жасоо, жашоо шарт, айымдарыбыздын психикалык абалы, шаарыбыздын жаратылыш кубулуштары, шаарыбыздын абасынын бузулуусу. Негизи эле Кыргызстандын абасы ысык, терини кургатып жана бат картаюусуна себеп болот. Заманбап жашоо шарт, отуруп эмгектенүү, туура эмес тамактануу, спорт менен машыктоо биздин айымдарыбыздын физиологиясын бузат жана алардын табигаттан берилген сулугун бузуп келет. Мен эстетикалык медицина тарабында 20 жылдан бери эмгектенем. Албетте өзүмдүн кесибимде ар кандай айымдар менен иштедим. Бирок акыркы убакта негедир мени ойлондурган нерсе айымдардын ашыкча салмак көйгөйү жана эрте картаюу көйгөйү болуп келатат. Билбейм кайсы себептерден, негедир же өтө чарчаганданбы, же жашоо шартынын оордугунанбы, же экологиянын бузулушунанбы ушундай көйгөйлөр көп кездешип жатат. Албетте мындай нерсе мени ойлондурбайт. Ошондуктан биз эксперттер менен чогулуп, диетолог, психолог, тренер жана башка эксперттер менен кошо бир команда болуп Арыктайм проектин ачууга чечтик. Бул проектти биздин кыздарыбыз кастинг аркылуу тандалып, өз башынан өткөрүп, спорттун жардамы менен, диетанын жардамы менен жана ар кандай нерселердин жардамы менен сергек жашоонун эрежелерин, туура тамактанууну, психологиялык жактан дагы өзүн өзү ишенимди пайда кылууну көгүлтүр экрандын наркы бетинде отурган айымдарыбызга кеңеш, маалымат аркылуу үйрөтүшөт жана жардам беришет. Албетте бул кыздарыбыз жалаң гана бул проектте арыктабайт. Булар абдан эң кыйындарына, эң мыктыларына, эң жакшы иштеп жаткандарына бул проектте баалуу белектер күтүп жатат. Бул проектте Бишкек шаарынын эң күчтүү эксперттери иштешет. Эң күчтүү тренерлери, эң күчтүү спортсмендери, эң күчтүү диетологдор жана өзүнүн кесибин абдан мыкты билген башка эксперттер да болот. Саламатсыңарбы? Менин атым Айгерим Исабекова. Мен 24 жаштамын. Мен Кыргыз Орус Славян университетинин медициналык факультетинин дарылоо бөлүмүнүн акыркы курсунун аяктоочусумун. Келечекте чет мамлекетте окуп, жакшы ортопед болуп, кыргыз медицинасын чоң бир жетишкендиктерге жеткизейин деген. Биздин катышуучулардын арасынан эң кичинекей медицина тармагында эмгектенет. Сөөктөр сынганда кайра оңдолушу кыйыныраак болот. Анан толук адамдыкы мындай бат-баттан эле сынып турушу мүмкүн дегендей.
ооба Кой албетте билем. толстой деп коет го, бирок кой толстой эмес. Сиздин салмагыңыз көп болгон себеби эмнеде эмне? Көп болгон себеби анткени 2008 жылы апам Таиланд мамлекетине көчүп кеткен. Ошол жакта анан кийин баягы жалгыз калгандыктан, бирөө туугандарымдыкынан жашагандыктан өзүмдүн баягы ички дүйнөмдү баягы айта албаган нерселерди тамак менен алек болгондо 2009 баштап 2017 чейин мындай эсептеп келсем бир 30 килограмм ашык топтоп турмун да. Здравствуйте, меня зовут Мадалиева Мелита. Я в разводе, у меня есть 2 детей. Я занимаюсь благотворительностью, работаю в 2 проектах при Минтрансе. В последнее время у меня пропала уверенность в себе, я набрала большой вес. Очень надеюсь на этот проект. Я занималась спортом, сидела на диете, даже были времена, когда пила таблетки, но все это не помогло, это было всё Мана, время. я его жакшы көрүнөт го, катышуучусун. И понимаю сама, что нужен комплекс. Огромная надежда на этот проект. Милит, вот скажите, пожалуйста, вы такая красивая девушка. Когда вы зашли, я вообще подумала, что она делает, да, на этом проекте. В принципе, Я думаю, Да. такие просто красотки нужны в проекте, чтобы хотя бы интересно было смотреть. ну да, хотя бы для этого. Вот, ну понятно, да, что все хотят участвовать в этом проекте. Что вы конкретно ждете от этого проекта? У меня одна цель только похудеть. Именно А сколько вы сейчас весите? Я честно не знаю, но я помню, когда я последние 2 месяца назад я взвешивалась, я была до 80. Но после этого я сидела на диете. Сколько скинула, я даже не знаю. А рост у вас какой? 173. Ну, при 183 сантиметра и 80 вес. в Это принципе, мечта считается, любого. Да. В принципе, это такой Я, вес, при я котором... просто раньше была намного стройнее, намного красивее, как бы выделялись формы. Сейчас я просто чувствую... А тогда вам было и 18, и 23, и 25 лет. Здравствуйте, меня зовут Вероника, мне 25 лет. Я пришла к вам на проект за помощью. Я стала чувствовать неуверенность в себе, у меня появились комплексы, и это связано с лишним весом, который я вижу в зеркале. Мне перестало нравиться то, что я вижу, и я надеюсь, вы сможете мне помочь. Эти проблемы, наверное, у меня возникли после расставания со своим молодым человеком. И не знаю, он на это повлиял или я сама как-то настолько была не уверена, что мне тяжело, поэтому не знаю. Какой у вас вес, Вероника? Сегодня, на данный момент? 75 килограмм. А рост? 75. 175. Да. А какого веса вы хотите достигнуть в проекте? Но хотелось бы мне, конечно, скинуть около 10 килограмм, то есть и я была моделью, и я знаю, как это, когда ты можешь одеть купальник, который тебе нравится, когда ты можешь ходить в том, в чем тебе нравится. Это очень важно, на самом деле, для девушки, учитывая, что я еще хочу чувствовать себя красивой, приходить в магазин и покупать то, что мне нравится, а не то, во что я помещаюсь. Вы пробовали сами похудеть? Пробовала, я сидела на диетах, то есть были моменты, где я могла там только пить воду и вообще ничего не есть, но в итоге это приводило к тому, что я срывалась, и все начиналось сначала, и вес, наоборот, вместо того, чтобы уходить, он приходил еще больше, и это было постоянно. Вы очень красивая, вы замечательно выглядите. Вы сказали, что в первый раз у вас был набор веса после расставания с парнем, так ведь? Вот этот раз, как Да. раз таки, когда Да, я да, сейчас уже как почти год нахожусь в том весе, который мне некомфортно. Ну, вы психолог, вы же понимаете, что здесь проблема не только в нагрузках и не только в диете, да? Конечно. Может быть, стоит поменять спутника лучше? Как бы проще, я сейчас легче. и поэтому одна.
То есть нету сейчас со мной человека, который, как бы я могла сказать, что мы вместе. По-моему, проект «Арыктайм» не для вас. Вам нужен проект «Давай поженимся». Нет. Либо как раз таки. что-нибудь похожее на любовь с первого взгляда. Я не вижу у вас ни одной проблемы. Проблема только одна. Любовь нужна. Появится любовь, цель похудеть моментально исчезнет. Аппетит проснется, бегать начнешь, фитоняшкой станешь. Себя хочу научиться любить. Не хочу жить ради кого-то. Жила, надоело. Нет, естественно, человек должен любить в первую очередь самого себя. А вот Если я не хочу любишь, научиться через похудение. Но я хочу сначала научиться видеть красивую девочку, которая мне нравится, а потом уже быть ею. Я вас понимаю, Бакыт, я понимаю, Вероника. Просто вы хотите, она и так красивая. Мы хотим просто немножко подкорректировать формы, да? Ну, немножко. Приобрести как бы, уверенность в да, себе и да, есть полюбить то, что, себя над чем заново. есть работать, естественно. Ну, на мой взгляд, это красивая, стройная девушка, и тем более она психолог, она сама может справиться с трудностями. Вот поэтому И я так думаю, что мы еще там посмотрим, да, остальных девушек, Да. и будем решать. но она и так красивая, боже мой, она стройная, в рост есть, вес идеальный. Просто чуть подкорректировать, У она может... каждого свои стандарты. Для меня вот Не, он мой вес мне Палам сказал комфортен. то, что все нормально, чуть-чуть надо вложиться в себя. Спасибо, Вероник. Спасибо Просто мы вам. ожидаем здесь увидеть людей больше за центнер. 100-120 килограмм, которым надо реально похудеть, чтобы жизнь исправить. У вас все четко. Оставьте, кстати, номер телефона, я вам потом позвоню. Шучу. Вы классная, Спасибо, Вероника. я Успехов. поняла. Здравствуйте. Меня зовут Сакенова Чулпон. Мне 55 лет. 6 внуков у меня, 2 взрослых детей. Расскажите о себе еще. Что хотите, да? Чем вы занимаетесь? Значит, у меня частная компания, я руководитель. И одновременно я являюсь по совместительству фотомоделью категории Size Plus. Снимаюсь в рекламах, рекламирую одежду на международном қалыптылықты уровне. атқарған ертегеші жоқ дейді мына арбадағы цель телекөршілер бұл Цель, қатысушы значит, жасы недавно, 55-те как вы знаете, у нас в елестетсеңер Бишкеке 55 жасында проходил келіп конкурс мен «Миссис арықтаймын мен мақсатыма Кыргызстан жетемін деп келіп отырады 2018». Я там заняла 2 место, стала 2-й вице-миссис. Но из-за моего веса, возможно, я выше места не заняла. Я на этот конкурс красоты шла, 54-й размер я была, и за месяц я только сбросила 2 килограмма. Я не смогла похудеть к этому конкурсу. Но этот конкурс, 2-е место, мне дало право представлять нашу страну, Кыргызстан, на международном уровне. И через несколько месяцев мне предстоит защищать Кыргызстан в Малайзии или в Тайване. И к этому конкурсу я переживаю, что я не смогу самостоятельно сбросить вес. И когда я узнала случайно, что такой проект есть, я обратилась прям с мольбой, с просьбой, чтобы меня обязательно взяли и помогли мне похудеть, потому что я достойно, считаю, я достойно должна представить страну, а там формат такой жесткий, и сказали, в общем, надо похудее быть. Қайсы салмаққа жетуге мақсат қойдыңыз? Салмағым где-то, при моем росте, я вот как думаю, мне килограмм 8, наверное. Ошондо канча деп канча? Где-то 70-76-га чейин арыктайм деп ушундай. Азыр 80? А? Азыр 80 канчасыз? Азыркы весим где-то 85. Здравствуйте, меня зовут Айгуль. Я пришла на этот проект, чтобы похудеть. Я тренирую детей сама. Я тренер сборной молодежки. Как получила травму, не могу скинуть. қатысушылардың бары покер фейс менен келіп По баскетболу? бұл қатысушы аябай шайыр екен Такие дела. Сама тренирую, у меня дети все такие спортивные, жилистые, а сама не могу вписаться. А вы пробовали? Диеты пробовали? Я не пробовала ничего никогда. Я всегда была в спорте всю жизнь, и
Ну вот как 4 года назад получила травму после Какая? операции. У меня разрыв мениска был, и операция. И вот гормональные уколы. Айгуля, а вы были когда-то худой? Или Худой всегда я никогда не была, да, я всегда такая здоровенькая, 1,81 м рост. Такие гены. Вот. А теперь хотите стать другой? А теперь нет, я не хочу стать другой, ну это проблема, мне кажется, для меня. У меня суставы начали болеть. Я вот с детьми уже езжу во многие страны и себя чувствую тяжеловато. Я так думаю, мне уже пора. То есть вы себя как женщина устраиваете? Да, я очень позитивно веселый человек. Только со стороны здоровья, да? Да, да, да. Мужчины прочь, главное, чтобы было счастливо, легко Нет, на это душе. уже проблема, вот сустав колен и голеностопа. Да. Какой у вас был вес самый вот оптимальный для вас? Для меня? Да. Ну, где-то 80, 81, нормально было. Сколько? 80-81. 80-81. Ну, А сейчас? я сейчас вешу больше 100. 106. Да, где-то так, 106-107. Айгуля, вот вы спортсменка, а что если вы не выиграете? Не выиграю? Что будет с Нет, у другими меня такое, участницами? знаете, азарт, такое стремление, это для меня будет... Нет, не знаю. это, скорее всего, будет не сколько проигрыш для вас, а проигрыш для детей. Просто когда тренер, тренирующий детей, проигрывает в конкурсе и скажет, кому я хожу? Да нет, ну так не скажешь. Мои дети тоже иногда проигрывают. Да? Да. Ну, понятно. Такой Надо спортивный. уметь проигрывать. Здравствуйте, меня зовут Адинай, мне 24 года. Я не замужем, на данный момент я не работаю. Вот. Вешу я 106 килограммов. Я не всегда была такой, в школе я была худее намного, и в школе я внезапно за 3 месяца скинула 15 килограммов, но за год я быстро набрала. Я не знаю, в чем это. Я считаю, что моя проблема – это переедание. А так я люблю заниматься, бегать, спортом заниматься. Еще на данный момент хожу на стрип-пластику, очень мне помогает, но все равно. Я считаю, что-то мне нужна чья-то помощь, потому что я одна уже за все 24 лет, я не могу справиться. Белгиси тоқчылықтың белгisi болған қатысушыбыз тун улуттуу кыргыз честер. И поскольку? Где-то у меня ненормированное питание. Я могу, вот знаете, И в 3 ночи, и в 3 дня, и в 8 утра, и в 8 вечера. могу ночью пойти в холодильник, там позаглянуть, где-то в час ночи, 2 ночи, ну, это, конечно, это ошибка. Но иногда я думаю, если я сейчас засну, я не встану. Арықтайм долбоорунан утуп калсаңыз, өзүңүз үчүн кандай бир жаңы жаңылыктар болот деп ойлойсузбу? Жашооңузда. Программада болуп калсам бы? Утуп калсаңыз, ушу долбоордон кандай бир жаңылыктар кирет сиздин жашооңузга? Билбейм, эми арыктап калсам бы? Мен ойлойм, биринчиден кийимдер мага жакшы отуруп калат. Потому что азыр көп базарга барганда, ну, интернеттен заказ кылганда кийимдер кээде батпай калат. Ойлойм, менин размерим бойдо баары кээде жаман отурат да. Ошо биринчи очередь кийимдер жакшы отурат деп ойлойм. Саламатсыздарбы? Мен атым Исеналиева Жазгүл Журалиевна, 38 жаштамын. Канча? 38 жаштамын. 3 баланын энесимин. Жазгүл? Жазгүл. Боюм 164, весим 67. Арықтайм эмне келдиңиз? Баары жакшы экен го. Жакшынакай эле көрүнүп атабын. Ардактуу телекөрүүчүлөр, буга чейинки катышуучубуз токчулуктун белгиси болсо, аябай кандай көлөмдүү болуп, бул катышуучубуз менин оюмча мындай деле семиз эмес. Бирок бул нерсе комиссиядан гана көз каранды. Албайбы, аны алдыңкы мүнөттөрдө көрөбүз. Мен барып жүрдүм. Бир аз таштап кайра эле өзүмө келип калатам. Диета кармап жүрдүм, тоже кайра эле өзүмө. Анан азыркы моментте тоже бир аз диета кармап 1-2 килограмм чыдадым да. Анан кайра эле өзүмө кайра толуп кетем да, ошондуктан мен сиздер менен бир аз ошо. Эркиңиз күчтүү экен, өзүңүз деле арыктасаңыз болчудай экен да. Бул долбоорго көп аракет кылдым. Анча интернеттен бир нерселерди ичип жүргөн күнүм болду.
Кайсы салмакка жетейин деп атасыз? 55-60-ка чейин. Вы пробовали сами похудеть? Я пробовала, да. Я и на фитнес ходила, и диету держала, и там... Держали как, неделю, 2 недели? Ну, больше недели. А почему не продолжили дальше? Значит, тут просто желания, значит, нету. Почему? Желание-то есть. Ну, если у вас было желание, вы бы держали бы не только У меня неделю, сидячая месяц, работа. 2. У меня сидячая работа, я целыми днями сижу. У меня, я же говорю, я детей должна кормить, то все. Ну, бывает иногда. То есть она для вас мешала держать диету? Как? Сидячая работа, то есть мешает держать диету, либо дети, то, что вы их кормите, тоже мешает держать диету. Ну, сейчас уже я на другом месте работаю. Просто да? понимаете, то, что вы держали неделю, это вы, значит, Неделю, пришли больше, сюда, то больше. есть получить легкий доступ к похудению. Цель какая вот вы пришли в Арктайм? Похудеть? Что, похудеть, да. Легким доступом, то, что вам быстро помогут здесь. После развода приехала в Бишкек, тут у меня никаких знакомых нету, как бы Мгм. дома. У меня сейчас другая работа, сидячая работа, сижу дома, работаю. Мне хотелось выйти из дома. Саламатсыздарбы? Менин атым Жазгүл, 28 жаштамын. Бул проектке силерден жардам сурап келгенмин, арыкташ үчүн. Бул Кыздардын көп жерден Мен баарына даярмын. жакшы жактары бар. Баарына Мисалы, кышынасы даярмын. жылуу болот, ушугайсың. баарына Үйдө жаштыктын кереги жок. Ваннаны толтуруп атканда жарымысына чейин эле толтурасың, калганы болуп тургандан кийин толуп калат дегендей. Тамак аш бербей коет, там силовой тренировкалар көп болот деп анан корккон жокмун. Анан эмне максат менен келдиңиз? Жеңгени, арыктаганы? Биринчи өзүм үчүн келдим. Арыктап өзүмө жардам берейин деп, жалгыз арыктасаң результат азыраак болуп калат экен, балким группа менен арыктаганда немерээк жакшыраак болот. Мен Мусралиева Бактыгүл, 34 жаштамын. Бул проектте арыктаганга келгем. Бакытбай экөөбүздүн маанайы жок, бул же машиналыйга салып олтуруп алыптыр. Неудачная личная жизнь, одиночество. Поэтому хотела бы улучшить свою внешность. Вес какой? 76 килограмм. Рост? Постоянно сижу на диетах. Рост 156. Что за проект? Да, вы в да, курсе, в курсе, Что будут да. тяжелые нагрузки, Да. жесткая диета. Вы готовы Ну, всё я и это так выдержать? постоянно сижу на диетах. Ну, вес снижается, потом опять прибавляется. То есть я ограничиваю во всем. В еде, постоянно фрукты, вот такое вот ем. От Арктайм чего вы ждете? Хочу, чтобы красиво выглядеть. Менин атым Бактыгүл, 34-төмүн. Бул проектке келгенимдин себеби недавно күйөөм булчуксуң деди, ошон үчүн арыктайын деп келдим. Булчуксуң деди? Булчуксуң деди. Күйөөңөр өзү канча салмагы? Күйөөм арык менен. Силерден арыкпы? Конечно, анда булчук дейт. Байкушту кыйнап койсоңор керек кепсинде. Жок, бутум сындырып алып, ошо 4 ай. Мындай адамдар мындай эң сонун болгон айымдарды былчык деп айтат. Движение аз болгондуктан. Менимче эң сонун. Буга чейин канча? Буга чейин 50 болчу. Убагында Мэрилин Монро айткан айымдын 1-2 жада калса 5 килограммга чейин ашыкча салмагы болуш керек. Менин ростума жарашпайт да бул вес. Неге 1,58-ге 58 килограмм тура эле? Билбейм, кийимдерим чак келбейт атат. Ошо кийип алгым келбей атат деп эле айтпайсың. Проектке эмне максат менен келдиңиз? Проектке өзүмдү өзгөртүү максатында келдим. Ушул күнгө чейин өзүмдү ухаживать этип, өзүмдү карап жүргөнгө аракеттенчүмүн, бирок 4 ай мурун бутумду сындырып алганга байланыштуу үйгө жатып калдым. Жумушка да чыкпай, ошо 2 бала менен эметип, жолдошум экөөбүз разводтобуз. Анан ошондо да келип булчук деп кетип атабы? Ооба. Кыргыздын бирөөбүздү. Бул проект 2 ай
созулат билесиз, э? Ооба. Ошол убакта балдарыңызды карай турган адам барбы? Балдарым чоң. Кызым 14-тө, балам 8-де. Өстөрүн эмете алат ошо. Сынык бутуңуз менен кантип чуркайсыз? Азыр кичинеден уже как-то басып эметип калдым да. До этого вообще лежачим состояние болчумун. Меня зовут Рысай, мне 39 лет, рост 150, возможно 151, вес 68,5 где-то, возможно 69. Цель? Цель? Арктайм. Зачем? Ну как, похудеть, преобразиться, Для чего? полюбить себя. Ну я вот не создаю, в принципе, как бы человека с комплексами, но как бы у меня всегда были комплексы. Как Просто их, женщина возможно, себя не видно. устраиваете? А? Как женщина вы себя устраиваете? Нет, наверное, нет, скорее всего нет. Вы сами пытались как-то похудеть? Диета, спорт? Ну, со спортом я особо, наверное, не дружу. А с диетой? Но я не скажу, что я прям так безобразна. Здравствуйте. Меня зовут Гульфия, мне 53 года. Что еще? Ну, о себе, замужем, да не замужем. Ну, да, так можно сказать, замужем, да, в паспорте. По паспорту? Да, по паспорту. Штамп есть. Да, штамп есть. Нет, а на Вот. самом деле? А? На самом деле? Замужем, да? Замужем, но с мужем не живу, да, уже давно, 10 лет мы не живем. Ну, Кем мы вы друзья. работаете? Кем вы работаете? Я работаю в школе, комплексе Эврика, учителем физкультуры и плюс стрип-пластика, пол-дэнс. На этот проект шли, чтобы на другие. Я на этот проект шла, потому что, ну, я знала, я вижу, какие люди вокруг меня окружают и ко мне приходят с такими же проблемами. Но у каждого человека есть свои проблемы, да, которые я самостоятельно не могу решить. И как бы в этом проекте я решила, что, ну, мне помогут, у каждого свои идеалы, да, красоты, у каждого свои какие-то. Кто-то смотрит на меня, говорит, мне бы вот так, а я смотрю на другого и думаю, что мне бы вот так. У каждого как бы свое. Но думаю, вот в этом проекте я научусь правильно хотя бы питаться, для себя какие-то позитивные эмоции получу, да, и покажу всем, что возраст это не приговор. Арктайм — это проект не для вас. Может быть, надо вам поискать другие проекты, где какую-то мотивацию, Ну там, да, что-то наверное, такое, да. Даже Я сами так можете думаю. похудеть, мне кажется. Да вам самой надо программу открывать такую. Как выглядит По-любому 53 Арктайм. года, да? Такой внешностью. Спасибо 53 вам. выглядит, как вы, это заслуга. Саламатсыздарбы? Мен Табылдиева Нуржан, 42 жаштамын. 7 балам бар. Ошо весим күндөн күнгө көбөйүп атат. Кичинекей кызым 1,5 Ошо дагы эле эмизем. Азыр салмагыңыз канча? 98 килограмм. Канча болчу эле? 55 болчумун. Канча жашта? 16-17 жашымда 55 болчумун. 17 жашымда турмушка чыктым. Ошо 7 баланын энесимин. 7 балаңыз? Арктайм долбооруна келгендин максаты эмне болду сиз үчүн? Ким түрткү болду сизге? Кызым, улуу кызым бар. Ошол түрткү болуп ошол барып келиңизчи, попробовать этип көрүңүзчү деп ушинтип эме кылды. Улуу кызыңыз канча? Улуу балаңыз вообще? Улуу балам 94-жылкы, 22-де. 23-кө келди уже. Өзүңүз аракет кылып көрдүңүз беле буга чейин? Аракет кылып көргөм. Эмне кылдыңыз Түшөм, эле? бат түшөм, бирок байыркы батка ала алам. Бесте. Анан еще мен сахарым бар азыр. Сахарым диабет, мен инсулин сайынам. Сиздин туугандарыңыз, тааныштарыңыз, шеринелештериңиз, классташтарыңыз деги эле көчөдөн көрүп калып, бул программаны көргөн адамдар анан эртең сизди көчөдөн көрүп калып, жанагы программада катышканыма карасаң арыктабай ошо тетеме жүрүптүр деп кол көргөзөт. Келе селфи кылып алалы дейт. Ошого даярсызбы дейт. Мындай көчөдөн таанып калса, неудобно болуп калбайсызбы? Маршруткадан кетип барса деле. Билбейм анысын. Жана проекттегичи Нуржан жана 7 баланы төрөдү беле деп сүйлөшөт. Биз кандай канча мынчасынан көрүп калганбыз. Туугандарыңыз, өзү балдарыңыз алып келди да бияка туурабы? Ошо кызым жиберди да. Кызыңыз жиберди.
Мына ардактуу телекөрүүчүлөр, калыстар тобу өз жыйынтыгында чыгарып жатышат. Алдыңкы мүнөттөрдө кайсыл катышуучулар өттү, дал ошол нерсеге күбө боло алабыз. Мен ишенем, эң негизгиси калыстар тобу кимге жардам керек, кимдин толкою көйгөйлүү, кимге арыктоо сөзсүз түрдө абзел, дал ошол катышуучулар өтөт. Урматтуу Арык Тайм проектинин катышуучулары, бүгүн кастинг абдан жакшы өттү деп эсептейм. Баарыңыздарга ыраазыбыз. Келгениңиздерге чоң рахмат. Ушул проектке келгенде бул чоң эрк. Сиз жактан дагы бир аз кандай сезимдер болгон, биз баарын түшүнүп турабыз. Бирок проект деген проект. Бир чечимге келишибиз керек. Араңыздардан ошо проектке катышуучуларды тандап алышыбыз керек. Калыстар тобу өзүнүн чечимин кабыл алды. Азыр мен атаган айымдар бир кадам алдыга жылып коет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, катышуучуларыбыз дагы чыгышты. Азыр калыстар тобу өз жыйынтыгын чыгарышат. Ким проектте калат, Арык Тайм программасы менен чогуу биргеликте арыктайт. Ошол нерсени азыр көрө алабыз. Жана Нуржан 42 жашта. Эмне себептен өтпөй калдыңыздар? Азыр себебин айтып кетебиз. Мен ошо Жазгүлдөн баштайм. Жазгүл, ооба сиздин салмагыңыз ашыкча экен. Өзүңүз деле билесиз, көрүнүп билинип эле турат. Бирок биз ошо кеңешип, сиздин мотивацияңыз, сиздин ошого болгон бир каалооңуз азыраак болгонун түшүндүк да. Ошол себептен сиз дагы ошо проектке бышып, даярданып, ошо көбүрөөк мындай каалооңуз көбүрөөк болгондо эмки турга катышууга туура келет деп эсептедим. Эмки турга сөзсүз дагы бир жолу кастингге келип көрөсүз. Бунун менен проект бүткөн жок. Дагы көп эле жашоо бүткөн жок. Бир эле кишинин чечими эмес, бул айтып отурган баарынын чечими болду. Бирок мен каршы болчумун, сизде келсин дегем. Ишенбесеңиз мына. Ооба. Көрдүңүзбү мына? Келсин, арыктасын деп жазылып турат. Бирок тилекке каршы биякта медиктер дагы бар, фитнес инструкторлор дагы бар, анан психологдор дагы бар. Ошо баары чечимге бир келгенде, ошо меники турбес болуп калып атат да. Баарыңардын араңардан эле эң позитивдүү, мындай эффектный болгон эле сизди көрө алдык. Менин оюмча, сиздин келбетиңиз өзүңүзгө абдан жарашат. Сизге арыктоонун деле кереги жок, менин оюмча. Жеке эле менин оюмча эмес, баарыбыздын оюбузча. Бияка чыныгы арыкташ үчүн баягы чындап арыктоого муктажы барлар келип отурат. Ошон үчүн биз сизди ала алган жокпуз. Сизге ийгилик, өзүңүз арыктаганга аракет кылыңыз. Нуржан жөнүндө мен айтып кетким келет. Сизде сахарный диабет ооруңуз бар экен. Анан кийин инсулинге муктаж болуп турат экенсиз. Күнүгө андай укол алыш керек. Арык Тайм проекттин ичинде көп сыноолор болот. Ошо сыноодон өтүүгө каласызбы деп. Анан 7 балаңыз бар экен, кичинекей балаңыз, эмзиген балаңыз бар экен. Ошон үчүн бардын чогултап ошондой чечимге келдик. Балдарыңыз чоңоюп, ден соолугуңуз кичине жакшы болгондо дагы эмки проекттерге келсеңиз күтүп алабыз сизди. Жазгүл, мен ойлоп атам, Кудай буйрса бул биринчи эле алгачкы проект. Кудай буйрса сиз тарынбаңыз, жаман көрбөңүз. Ыйлабаңыз. Такыр болбой калды дегенде өзүм сизге жардам бергенге аракет кылам. Бирок ал чынын айтканда медицина жагынан көп нерсе туура айтышты да, бул жактагыларчы. Анан Кудай буйрса бул биринчи проект, акыркы эмес. Биринчисин көргөндөн кийин сиз ошонун баарын көрүп уже жеңилирээк болуп калат да, кандай спорт болот, кандай машыгуулар болот, кандай кыйынчылыктар болот. Тетиги шаардын чекесине барасыңар, башка жактарга барасыңар. Кадимкидей 2 ай армияда жүргөндөй эле болосуңар да, күнү түнү дегендей. Анан контролдо туруш керек. Ошонун баарын туура түшүнүп кабыл алыңыздар. Кастинг бүттү. Кастингден өттүңүздөр. Эми жеңдим деп ойлобогула. Чындыгы айтканда баары алдыда.
чын эле арыктоого абдан муктаждар калат, мотивациясы күчтүүлөр калат. Ошондуктан баары алды да эмки программада сизде сөзсүз күтүп атабыз. Проект жаңы гана башталды. Аны менен катар биринчи тоскоолдуктар. Ак халачандардын айтымында катышуучулардын айрымдары толук түрдө бул беттешке даяр эмес экендигин билдирди. Конечно, переживаю нормально. Я и год лечила, это очень тяжело лечить. Бул Арыктайм программа сиздер менен Расул Жумашев. Кийинки берүүдө жолукканга чейин. Генеральный партнер проекта – Лаборатория Банецкого. Лаборатория для всей семьи. Официальный партнер проекта – Родниковая вода. Легенда.